Кутман түнүңүздөр менен ардактуу мекендештер, Кыргыз спортту телеканал жалпыңыздарга Газпром спорт комплексинен салам айтабыз. Футзал боюнча Суперлига 15-тур. Биримдик Сокулук жана Мурас командаларынын ортосундагы беттеш. Бүгүн кубана турган, көз сүйүнтө турган нерсе бар, жаңылык бар. Эмне деп турган болсоңуздар, анда бул Мурас командасынын оюнчуларын дагы мына көптөн бери жаңы жылдын эсебинен алгачкы ирет көрүп атабыз. Ошондой эле биримдик Сокулукту дагы алгачкы ирет көрүп атабыз. Алгачкы ирет көргөнүбүз аз келгенсип, мына бир эмес бир нече оюнчунун катарында бар экенин көрүп атабыз. Алардын катарында чоң футболду ойногондор бар, футзалдын өзүнүн мыктылары бар. Айтор Мурас тагыраагы мына ошол биримдик Сокулук мына формасын өзгөрткөнүн көрүп турасыздар. Кантсе дагы эми биримдик Сокулук чоң бир оюнду көрсөтүүгө дагы камынып турган учур. Кантсе дагы жалпыңыздарды дал ушул беттешке бирге назар салууга чакырамын. Биримдик Сокулуктун курамы менен токтоло турган болсом, 1-чи Жолдошбек Кеңешбеков, 11-чи Кайрат Момункулов, 12-чи Беглан Додурбеков, 29-чу Айдар Тулемишев, 14-чү Эрмек Ниязалиев, 2-чи Рустам Абашев, 18-чи Акбар Абдулдаев, 9-чу Илизат Минкеев, 20-чы Келкел Анарбеков, 27-чи Темирлан Тилинчиев, 22-чи Айдар Мамбеталиев, 17-чи Атайбек Турунбаев, 8-чи Жыргалбек Алмазбек уулу. Ал эми машыктыруучу Талайбек Бектемиров. Мурас командасына токтоло турган болсок, Бекболот Ахматалиев, 2-чи 10-чу Саламат Мамбеталиев, 15-чи Азамат Исабеков, 4-чү Азамат Аскеров, 18-чи Эркинбек Максатов, 9-чу Руслан Эрмеков, 1-чи Бекболсун Мурзаев, 8-чи Акбаралы Данибаев, 12-чи Маматия Жолдошев, 19-чу Рустам Эрмеков. Демек, канча дагы жалпысына керемет оюндар күтүп турган талашсыз. Азамат Исабеков бүгүн канча гол киргизет? Жок дегенде 2 голдон көбүрөөк киргизиш керек. Эгер бомбардирлер тизмегине биринчи орунда кала турган ой болсо, андай кыла албаса, анда Азамат Исабеков гол жолдобой деле койсо болот. Эрмек Ниязалиев Фарватер командасында жүргөн болчу. Ал жакта көп жаракаттардан уламбы же эмне себептен улам белгисиз, көп оюндарда көрө алган жокпуз. Мынтип эми аны биз бүгүн кайрадан биримдик Сокулукка кайтып барганда көрүп атабыз. Ошондой эле Айдар Мамбеталиев бар, ал дагы чоң футболдогу мыкты оюнчулардын бири. Ал эми футзалда кандай экенин буга чейин башка баяндамачылары көрүп айткан, жакшы оюн өткөрөт деп. Ал эми сиздер менен болсо мен бул беттеште бирге назар саламын. Аты жөнүм Бактар Кыдыралиев. Керемет беттеш күтүп турат ардактуу мекендештер. Биринчи сезондун биринчи бөлүгүндөгү мына ошол биримдик Сокулук чок, экинчи сезондо таптакыр башка биримдик Сокулук. Келкел Анарбековду билесиздер, мыкты машыктыруучулардын бири. Андыктан Келкел Анарбеков да командадан да бир топ өзгөлөрдү жүргүзүп болуш керек. Андан сырткары мен байкаган бул Мурас командасындагы Маматия Жолдошевдун тизмеде бар экени. Маматия Жолдошев дегичи азыр 19-чу номер менен Рустам Эрмеков беттеш өткөрөт. Рустам Руслан агайынелер БМЖ-нте өткөн сезонду өткөргөн. Быйыл болсо Мураста жана Мурас командасынын дагы ийгиликтүү оюндарды өткөргөн. Саламат Мамбеталиевдин алыстан жолдон соккусу, бир учурда Саламат Мамбеталиев чоң футболдун дагы өзүн сынап көргөн. Быйылкы сезондо премьер-лигасы, ушул Кыргыз премьер-лигасында командалардын саны 11ге чейин көбөйтүп атат, 8ден. Демек ал жака оюнчулар өтө талап күч. Менимче футзалда ойногон оюнчулардын бир эмес бир нечесин дагы көрөт болушубуз керек. Андыктан ашыкпай дагы бул беттешке бирге назар салалы. Маматия Жолдошев менин баамым боюнча, менин оюм боюнча Маматия Жолдошев кайрадан Дордоого кайтып барышы мүмкүн деп айтуудан алысмын. Себеби Маматия Жолдошев эгер керек болсо буга чейин Марат Жумакеев чакырмак. Ошондой эле Темирболот Тапаевди чакырган жок, Маматия Жолдошевди чакырган жок. Айтор балким оюнчуларына айлык акы болгон сурамдуулуусунан. Себеби буларды айткан себеби Дордо өзүнүн тарбиялануучуларын катарына чакырган болчу. Демек Маматия Жолдошев бар, ошол Саламат Мамбеталиев бар, бир топ оюнчулар бар. Жана аларга дагы менимче Нурбаттын быйылкы трансферлер сезонунда чоң бир жүрүштөр жасап атат дегичи Мурас жана бул ким болду? Бул Рустам Эрмеков болчу 19-чу номерда. Жана эми Эрмек Ниязалиев азыр жакын байланышты Беглан Додурбеков менен жүргүзгөн. Туугандагы Беглан Додурбеков менен
Эрмек Ниязалиев бири-бирин түшүнгөн жок. Эрмек Ниязалиев буга чейин каганатта ойноп келгенден кийин мына түштүк тарапка экинчи барбайм деген эми барбайбы көрөбүз. Кантсе дагы менимче дал ушул Эрмек Ниязалиевди Нурбаткенге дагы чакырыш ыктымал, андан сырткары Бостерге чакырышы ыктымал. Кантсе дагы быйыл жакшы жаңылыктар көп. Айтор дал ушул футболго кызыгуусун арттырып, ар бир облустан команда чыгарабыз деген жалпы колдоочуларга ийгилик каалайбыз. Бирок алдымак бир сезондук эмес, түбөлүктүү болот деген ишенимде дагы боло туралы. Дегиче Эрмек Ниязалиевдин бутунан топ талант таштап кетти. Дагы Эрмек Ниязалиевди командага кошулгандан кийин мына кадимкидей жан киргени көрүнүп турат. Кантсе дагы Эрмек Ниязалиев мына ушул өткөн сезондо, андан мурунку сезондордо биримдик сокулуктун көзгө басар оюнчуларынын бири болчу. Анын келүүсү Кайрат Момункуловго кандай шарт түзүп берет дегиче Жолдошбек Кеңешбеков, Бали, Азамат буту менен сүрүлүп барып азыр топтон соруп чыгып кетти. Жана Мурас бүгүн эми жеңишке жетиш керек. Исабеков гол киргизиши керек. Эгерде бардык жактан мына бомбардирлер жарышында дагы, өлкө чемпиондугунда дагы, Суперлигада дагы биринчи орунду сактап калуу үчүн Бекболот Акматалиев алыстан сокку жолдогонду өтө жакшы көрөт. Дегиче азыр пас узатты. Эрмек Ниязалиевге чыгарылган пас жана анын пасы кандай орун алат биз албетте байкайлы. Кантсе дагы ар бири ушул жүрүштөрдү ийгиликтүү өткөрүүгө дагы ашыгып жатканын көрдүңүздөр. Маматия Жолдошов жакын пас менен арттан көзөмөл Мурастан жана бир ката кулап калуу жыйынтыгы каршы команданын жүрүшүн алып келет. Жолдошов артка Акматалиевге, Акматалиевдин алдыга чыгарган пасы жана Маматия Жолдошов жана алмашуулар орун алды. Эки командада тең. Бул кандай жыйынтык берет көрөбүз. Мына Айдар Мамбеталиев азыр топту токтотууга умтулганы менен аны толук токтотуп калууга жол берген жок. 4-чү номурдагы Азамат Аскеров. Жолдошбек Кеңешбеков менен Бекболот Акматалиевдин биринин өзүн чыгарышуу. Мамбеталиев топту токтоткону менен аны толук жөнгө салып кетүүгө жетишкен жок. Ал эми Сүйүнбек Мамыралиевдин мына командада жок экени дагы менимче биримдик сокууга чоң таасирин тийгизет. Сүйүнбек Мамыралиев дагы гана чоң футбол оюнчусунан бир заматта мыкты футзалчыга айланганын көрүүчүлөрдүн эсинде болуш керек. Дерлик ар бир оюнда ушул биримдик сокулук үчүн жок эле дегенде бирден гол киргизип жатты, болбосо 2-ден 3-төн гол киргизген учурлары дагы болду. Ал эми азыр Мамыралиев футзалдан эми чоң футболго барып, ал жакта өзүнө болгон чакырыкты кабыл алууга дагы камынып турган учур. Келкелен Арбеков узаткан пас. Бул Илзат Минкеевдин жакын пасы. Мамбеталиев жаман эмес, мына топту жакшы бүткөн, бирок Саламат Мамбеталиев көбүнчө коргонууга басым жасагандыктан аны токтотуу мүмкүн болбойт. Келкелен Арбеков алгач Бекболот Акматалиевге, андан кийин дарбазанын жакынкы бурчунда тирек ишине тепти. Жана бөрү караса бир гойлук алуу бар дейт. Ал эми
Келкел Анарбеков картайса дагы 1 голдук алы бар. Сөз түрдө менимче бүгүн Келкел Анарбеков бул беттеште гол киргизүүгө эми ашкат болушу керек. Көрөлү. Руслан Эрмеков жана мына ошол жерде Айтор агайын эле Мамбеталиевдер бири-бирине каршы ойноп атат. Саламат Мамбеталиев Мураста, ал эми Айдар Мамбеталиев биримдик Сокулукта. Айтор экөө бир тууганбы билбейм, бирок эки бир тууган болгону бул талашсыз. Айтор Мамбеталиевдер мындай учурлар бизде футзалда өтө арбын. Бир туугандар бир командада экени дегичи алыстан жолдонгон сокку жана Анарбековка демек бул беттештеги башкы калыс талант Райымбердиев, экинчи калыс Мырзабек Жапаров, үчүнчү калыс Элдияр Алымкулов. Ал эми төртүнчү убакытта караган хронометрист Чыңгыз Орозов болсо беттештин инспектору Ырыскелди Мусаев. Алгачкы сары айып кагаз бар. Мураста 3 фол. Бекболот Акматалиев азырынча дарбазасынан болушунча сактоого умтулуп атат. Руслан Эрмеков жакын калтырды. Азамат Исабековдун пасы, андан ары Саламат Мамбеталиев чыгарган пас жыйынтыгында Айдар Мамбеталиев чоң футболдо ойнобогон позициясы калбады мен билгенден. Жарым коргонунда ойноду, коргонуда чабуулда дагы чабуулчу болуп жүргөн бар, бирок эми чабуулда албетте голдорду көп киргизбейт. Алда мына өзүнүн ошол орусчасы ложная девятка деп коет, дал ошол нерсени түзүп берүүгө дагы ашыккан болчу. Ал эми Айдар Мамбеталиев футзалда мына алдыда топту күтүүдө. Менимче ал өзүнүн узун бою менен мына топту тосуп алып пас берүүгө дагы ыкташат болушу керек. Саламат Мамбеталиевдин пасы, арттан Бекболот Акматалиев, Эрмеков жана Азамат Исабековго жакшы бир пас чыгууга жакын калгандагы болчу. Бекболот Акматалиев азыр Саламатка тамай пас бере алган жок. Ошол эле учурда биримдик сокулук мына оюнчуларды биринин артынан бирин тез алмаштыруу менен эми чарчоону жеңүүгө дагы ашат. Канча дагы кубанычтабыз. Чындыгында ушул биримдик сокулук керектүү оюнчуларды топтой алганына Мамбеталиевден сокку. Бекболот Акматалиев азыр дарбазаны таштап чыгуу менен сактап кала алды. Ал эми Айдар Мамбеталиев болсо кандай оюнду көрөбүз. Айдар Түлөмишов дегичи Саламат Мамбеталиевдин Айдар Мамбеталиевдин тагырагын кечиресиздер. Бутунан топ Бекболот Акматалиевдин колуна түз барды. Кайрат Момункулов жана Беглан Догдурбеков. Артка Кайрат Момункуловго, Момункулов Айдар Түлөмишовго. Эрмек Ниязалиев орнолабы. Кайрат Момункулов оң канаттан ачылды. Пас эртерээк бериши керек дегичи Эрмек Ниязалиевге. Бекболот Акматалиевдин бутунан топ тип таладан алыска кеткен жок. Ошол эле учурда Мурас командасына бүгүн оңой болгон жок. 4 фол жасап алды ардактуу мекендештер. Беттештин биринчи таймынын жарымы бүтө электе жана менимче биримдик сокулук алардан 5-чи фолду жасатууга эми толугу менен тырышат болушу керек. Рустам Эрмеков жакын пасты калтырды. Андан ары Беглан Догдурбековдун Эрмек Ниязалиевге чыгарган пасы. Айдар Түлөмишов пас бар. Момункулов пас узатышы керек дегичи өзү сокку жолдоп салды. Айтор кереметтүү түрдө мына командалаш ачылган болчу, бирок аны байкабай калды болуш керек. Беглан Догдурбековдун азыр Айдар Түлөмишов. Топту оюнга кошууга даяр.
Узатылган сокку жана бурчтан чыгарып берүү орун алат. Айдар Мамбеталиев тагыраагы Эрмек Ниязалиев өзүнүн биримдик соккулукка мына кайтып келгенин жар салууга ашыгууда. Азамат Исабеков Саламат Мамбеталиев. Эркин Максатов көрө жок Азамат Исабековго. Азаматка бүгүн азат жетишпей турат. Менимче Азат Исабеков мына сарайып кагаздардын кесепетинен дагы беттешти өткөрбөй жаткан болушу керек. Балким бирок жаракаты бардай мына көрүнгөн эмес. Азыр болсо биримдик топту сактап кала алды. Айдар Тулемишев дегиче Азамат Исабековдун соккусу жана биз болсо дал ушул жерден жүрүштү дагы. Көрөбүз мына биримдик соккулукка 1 фол. Саламат Мамбеталиев, Азамат Исабеков чыгарган пасты дарбазага дароо. Жолдон ойлогон жана Кайрат Момункуловго. Момункулов азырынча чарчай элек. Өтөр буга чейин ошол биримдик соккулукна алмашка чыгуучу оюнчулар аз болуп калып дагы чарчап калган учурлар болгон. Азыр болсо андай андай учур эмес. Ал эми Дордой менен ошол Топтогула командасы Пири Мечериптин командасы оюну жакшырганын эң алгачкы беттеште көрө алдыңыздар жана алар дагы да ошондой ийгиликти көрсөтөт деп ишене туралы дегиче Бекболот Акматалиев алыстан сокко жолдоду. Эрмек Ниязалиев топ менен Ниязалиевди алыска кетирбей туруп Акбарали Данибаев чимден чыгарган. Акбарали Данибаев бир учурда мына мыкты оюнчулардан болчу. Соңку учурда жеке турмуш болуш керек дегиче жолдонгон сокку жыйынтыгы топ талаанын ичинде 4-номурда жүргөн Азамат Аскеров сокку жолдогон. Азыр кайрадан Кеңешбеков азыр бирде оңдо бирде солдо жүрөт Жолдошбек Кеңешбеков. Тор байкайлы. Мына кайрадан дагы төрттүк алмашат. Мына бул төрттүк кандай оюн өткөрөт көрөлү дегиче. Шу дегенде эле 17-номурдагы Атайбек Турунбаев. Туура эмес дагы пас узатты биз болсо. Байкайлы Айдар Мамбеталиев кайрадан дене түзүш менен топту тоосуп алууга ашыгат. Андай нерсени Эрбол Атабаев өтө мына керемет түрдө аткара турганын көрдүк. Ардактуу мекендештер, Келкел Анарбеков караңыздарчы топту көзөмөлгө алган Келкел канча дагы мына тажрыйбалуу оюнчу. Учурунда Кыргызстандын улуттук курама командасына ойноп жүргөн Келкел Анарбеков дегичи азыр жүрүш оор жерден дагы орун алган. Алыскы бурчка чыгарылган топ. Азамат Аскеров, Акбарали Данибаев на 8-номер менен жана Азамат Аскеровго кечкен пас узатылды. Гол! Бекболот Акматалиев 12-мүнөттө беттештин 12-мүнөтүндө алгачкы голду киргизди. Бекболот Акматалиевдин менен соккуну эч ким күткөн эмес. Жыйынтыгында Акматалиев мына өзү күтүлбөгөн сокку жолдоп туруп бул беттеште гол киргизүүгө дагы жетишти. Азыр болсо Бекболот Акматалиевдин колуна бинтти такканга чейин
күтүп турабызбы деген оюндарда жок. Артындагы номер түшүп калган, экинчи деген жана Базар Бекболот Акматалиев номеру жак калды. Бекболот эми Акматалиевди барыбыз тааныйбыз, бирок кантсе дагы эреже боюнча артында номер болушу керек. Ал болбосо анда оюнду жүргүзүүгө дагы болбойт. Жана Биримдик сокулуктун чындыгында жаңы формасы тууралуу кеп козгосок болот. 1-2 мына ушул топ кызыл түстө жана команда өтө керемет оюн өткөрүп атат. Азыр алсан жолдонгон соккунун болгону Жолдошбек Кеңешбеков байкабайга дагы гол өткөрүп алды. Ошондой эле Рустам Албашев бар, биримдик сокулукта ал дагы жакшы дарбазачылардын. Бири Бекболот Акматалиевден башка ким бар? Дарбазада десеңиздер, Бекболсун Мурзаев бар. Ал эми азыр Бекболсун Мурзаевди чыгара турган оюнга учур эмес дейм. Өңдөнө тайтор бир команда топту элөөдө, экинчи команда болсо тактикалык жүрүштө сүйлөшүүдө. Ал эми биз болсо жалпы ошол Суперлиганын бул сезондо чемпиондугуна 4 командада мүмкүнчүлүк бар экенин эсиңиздерге салып өтөлү. Дал ушул Мурас командасында, Селексте, Дордойдо жана Фарватерде жана анын жыйынтыгы кандай болот, албетте силер менен биргеликте дагы көрөбүз. Азыр Бекболот Акматалиев демек мына артына номерду жасап келди жана жүрүшүнө өрөлдөчү биримдик сокулук жаңылышты. Илжат Минкеев туура эмес чыгарып берүү. Бул болсо Мурас үчүн өтө бир керемет мүмкүнчүлүк. Антсе дагы 8,5 мүнөт убакыт бар. Фолдордун саны 1-4. Мурас 4 фол жасагандан кийин мына болушунча кылдатып менен ойноп берип ашууда. Азыр дагы болсо мына алыстан Жолдошбек Кеңешбековго сокку жолдоду. Тор дарбазачынын кандайдыр бир катачылыгын байкап калса, дал ошол нерсени колдонууга дагы толугу менен ашыгышат. Азамат Аскеровдун бутунан топтолгон таштап кетти. Маматия Жолдошов бул сезондо кайсыл клубда оюн өткөрөт? Алгада Айтор, алгада бир топ оюнчулар өткөрүшү ыктымал. Дал ошол Саламат Мамбеталиев, Маматия Жолдошов, Нурсултан Абдурахманов келиши ыктымал. Андан сырткары ким бар? Элмек Незалиев эми алга келбей белгисиз, бирок кара балта аны дайым кучак жайып тосуп ала турганы талашсыз. Айдар топ менен жана Атайбек Тургунбаев. Ой, келгел Анарбеков, Бали. Азыр ишенимдүү жана тамай сокко жолдоду.
Бирок Бекболот Акматалиев сыяктуу дарбазачыларга оңой менен дагы гол өтө бербейт. Билесиздер, ал Кыргызстан улуттук курама командасынын соңку учурдагы алдыңкы дарбазачылардын бири Эрмолов экен. Шоңдун атаандаштыкты көрсөткөн өтөттөгүчү алыстан келген Анарбеков сокку жолдо көрдү жана Бекболот Акматалиевдин жонундагы номеру кайрадан өчөндө калды. Анын кесепетинен оюн кайрадан токтолушу мүмкүн. Рустам Эрмеков Азаматка, Исабеков сол канатка жана Руслан Эрмеков өтө бир чукул жерден пас келип калды дагы аны токтотуу мүмкүн болгон эмес. Жакшы жүрүш, жыйынтыкташ керек. Кайрадан Жолдошбек Кеңешбеков менен Келкел Анарбеков жардамга келет дегенчи. Келкел Анарбеков сол жактагы Изат Минкеевди байкабай калды болуш керек. Ушул жерден Канымет Аралбаев тайм-аут алды. 2021 жылдагы мыкты машыктоочулардын тизмегине талапкер болгон Канымет Аралбаев азыр өзүнүн оюнчуларына кандай көрсөтмөлөрдү байкайлы. Торгансе дагы учурлар бар, бирок голдук абалдарына жаралбай жатканын байкоду. Андыктан абалды толук байкап туралы Келкел Анарбеков дагы командага ошол тажрыйбалуу оюнчу катары өзүнүн көрсөтмөсүн берип, ийгиликтүү оюндарды өткөрүүгө чакырат болушу керек. Жана сол канаттан тагыраагы капталсыздыктан оюн жүзөгө ашат. Рустам Эрмековго мына пас калтырды Саламат Мамбеталиев жана Саламат Мамбеталиев быйыл жакшы сезонду өткөрүүдө. Чындыгында Саламат Мамбеталиев дагы бир учурда таланттуу оюнчу болгон. Азыр деле Саламат Мамбеталиев өзүнүн мыкты керектүү делген оюнун сөз түрдө көрсөтүп, өз сөзүн айтып койгон жарайт. Ал эми Рустам Эрмеков менен Руслан Эрмековду эмнесинен айырмалайбыз десеңиздер, мына биринин сакалынан айырмаласаңыздар болот. Рустам Эрмековдун да сакалы узунураак, ал эми Руслан Эрмеков болсо кыска сакалдуу. Жана агайыны Мамбеталиевдер талаш бүткөндөн кийин мынтип Азамат Исабековго гол киргизүүгө мүмкүнчүлүк жаралып калган. Азыр кызыктуу учур орун алды. Агайыны Мамбеталиевдер дал ушул мурастын жарымталасына топкон талашып көрдү. Бекболот Акматалиев Рустамга, Рустам жүрүштө жана Изат Минкеев өзү жүрүшкө аралды экенбиз, бирок калыс эч кандай фолду каттаган жок. Жана дал ушул Талант Райымбердиев буга чейин биримдик сокулуктун машыктоочусу менен чогулган дал ушул Газпром спорт комплексинде. Жалпы көрүүчүлөрдүн эсинде деле болсо керек. Андан кийин ошол футзалда бир аз чоң футболдо болгондо Талайбек Бектемиров менимче бир жок дегенде бир 5-6 оюнга четтетилмек машыктоочу кызматынан. Бирок футзалда андай болгон жок. Менимче бардык абалдарды эске алып алгандан кийин ал нерсе чечилди болушу керек. Ал беттеште мен дагы мына оюнду толук көрбөй туруп ошол Талайбек Бектемировдун позициясын туура деп ойлогонмун.
Деме унуткандар эмес, албетте кыйкырганына, бирок көрсө ал жерден ушул алгачкы футбол деген жерде футбол эмес, андан ары ушул Мурастын дарбазачысы фол жасаганын аныкталганын кайталоодон улам дагы көргөнбүз. Азыр болсо Мурас жүрүштө. Кеңешбек Жолдошбеков топту жоготпош керек эми Келкел Анарбеков. Жана Келкел Анарбеков албетте чийимден чыккандан кийин гана топту жолдоп алды. Жана биримдик сокулук кайрадан алгачкы төрттүк дейин десем, бул жерде 27-номурдагы Темирлан Тилинчиев деп жазылган. Тилинчиев оюнга кошулду. Элмет Ниязалиев кайрадан ар бир оюндан командага ишендирүүнү өткөргүсү келет. Чоң футболдо дагы, футзалда дагы аутсайдер командаларда жүрөт, бирок лидер болууга тырышат. Элмет Ниязалиев чоң футболдо кара балтада, ал эми футзалда болсо биримдик сокулукта, биримдик сокулук турнирлик тизмекте соңку сапта келе жатат. Кара балта болсо өткөн сезондо соңку тизмекте жыйынтыктап дегичи азыр Темирлан Тилинчиев кубаттуу сокко жолдоду. Азамат Аскеров Маматия Жолдошовго узаткан пас тамай эмес болуп калды. Жана Маматия Жолдошов бир учурда Кыргызстан жаштар курамасына чакырылган оюнчу болчу. Дал ушул футзалдан, чоң футболдон дагы чакырылып жүрдү. Азыр болсо Маматия Жолдошов эми өткөн сезондо Алгага экинчи бөлүгүндө келип такайына старттык курамда оюн өткөрдү. Ал эми быйыл кайсыл командада чоң футболдо Маматия Жолдошовду көрөбүз, албетте алдыңкы убактарда байкайбыз. Жолдошов кабыл алды топту. Өттү пас, бирок пас мындай өтөрүн Акбарали Данибаев күткөн эмес, бирок ошол эле учурда бурчтан чыгарып берүү. Орун алат жана аны Эркинбек Максатов ишке ашырат дегиче топто бир топ бийикке көтөрүп салды. Кеңешбек Жолдошбеков. Жолдошбек Кеңешбеков тагыраагы. Кайрат Мамункулов Төлөмишевка, Айдар Төлөмишев. Азамат Аскеровка жакшы пас барган, ал нерсе өз соңуна чыккан жок. Көпкө күтпөй туруп сокко жолдошу керек дегиче азыр бардык оюнчулар барып калды. Жана Мурас мүмкүнчүлүк колдонушу керек. Эмнени ойлоп жатат дегиче. Бек Максатов колго топ тийип калган деген дагы көрсөтүүнү топту таладан тээп чыгарган айтор. Кантса дагы дал ушундай адилеттүү оюнду өткөргөн оюнчуларга ташырып билдириш керек. Бекболот Акматалиев сол канатка. Жолдошов Маматия. Жакшы. Ал өттү. Мындан ары пас керек дегиче Жолдошбек Кеңешбеков. Кайсыл бир учурда тобокелдик бар десек болот, бирок жок. Дарбазачынын жумушу дал ушул айып сызыгынын ичинен өзүнүн ийгиликти көрсөтүү. Пас өттү, бирок биримдик сокулуктун оюнчулары даяр эмес экендигинде эле
Мурасын оюнчулар дагы алпасты кабыл алууга даяр эмес болуп чыкты. Жыйынтыгы Эрмек Ниязалиев жана мынтип калысын эсептеп жатканын байкагандан кийин алар дароо алдыган топту узатты. Акбарали Данибаев Маматияга жана Маматия Жолдошов. Эмнени ойлоп жатат болду экен? Менимче жеңил жаракаттан кийин дагы ошо Маматия Жолдошов чыкты. Себеби буга чейин жок, мен алмаштыртам. Кечиресиздер, фарватерда ойноттугундагы ой келбет окшотмаган. Мурас болсо дегиче биримдик соңкулук Бекболот Акматалиев. 2 рет катары менен дарбазага жолдонгон соккунун мизин кайтарды. Ал эми 3-үчүсүндө болсо тамай эмес сокку жолдонду дагы ал дарбазадан бийикке көкөлөп кетти. Мурас, Эрмековтар агайыны, Азамат Аскеров, Рустам узаткан топ Азамат Исабековдун ботунан таланы таштап кеткенди көрдү достор. Айтор агайыны Исабековтарына дайым оюнга чыгышат. Эрмек Ниязалиевдин жүрүшү, Келкели Анарбеков жана Бекболот Акматалиевдин мутuna тийген жок экен. Айтор канча дагы биримдик сокулук мына күчтөнөт деген ушул команда канча дагы сезондун экинчи бөлүгүнөн салмактуу көз чаптырган жана анын жыйынтыгы мына мынтип өз команданын ишенимдүү оюну менен дагы коштолууда. Саналуу гана секундалар жана кайда Атайбек Тургунбаев жок эле дегенде дарбазага мына сокку жолдоп койсо болмок. Оң канатка Эрмеков Рустам жана Жолдошбек Кеңешбеков. Элзат Минкеев болсо бутун алдыга сунган боюнча мына калды. Рустам Эрмеков кайрадан убакыт аз калды. Келкели Анарбеков узаткан пас Азамат Аскеров Бекболот Акматалиевке. Акматалиевдин чыгаруусу Айдар Мамбеталиев ушул жерден сокку жолдош керектегиче убакыт жыйынтыктал дагы ардактуу телекөрүүчүлөр 0-1 эсебинде биринчи тайм жыйынтыкталат. Ал эми биримдик сокулук командасы да ушундай кооз оюнду экинчи таймда дагы көрсөтөт. Биз болсо ошол экинчи таймда амандашабыз. Ардактуу мекендештер, биримдик сокулук жана Мурас командаларынын ортосунда беттештин экинчи таймына кайтып келебиз. Экинчи тайм кайрадан Мурастын жандуу жүрүш менен башталды. Дегиче команда бир нече ирет Канбет Аралбаевди ордунан козголуп команданын оюндарына назар салууга дагы аргасыз кылды. Азыр артта көзгө калтырылган топ. Мындан ары Салмат Мамбеталиев. Кайли. Ермеков. Бекболот Акматалиев на 11-чи номердагы форманы кийип чыкты. Акматалиев, Руслан Эрмековка, Мамбеталиев жана Саламат Гим аркылуу
Oyunda ötkөрөт байкайлы. Азырынча дегиче топ интип таланып таштап кеткен дагы байкадыңыздар. Жакшы дегиче Рустам Эрмеков азыр бардыгын жасады. Эң соңку көзүнүн мемге келгенде гана ал жүрүштү мына толук ишеним ишке ашырылды. Алган Эрмек Ниязалиев бүгүн өзү топту алып туруп алдын көзүнө чуркап атат, бардыгын жазгырып өтүп гол киргизүүгө ашканы менен эми жалгыз өзү талаада 4 оюнчуга туруштук берүүсү кыйынга турат. Андыктан Эрмек Ниязалиев бир оюнчунун алдасында, экөөнүн алдасында ал эми үчүнчүсүнөн кийин пас бериш керек деп айтайын десек, бирок биримдик сокулуктун оюнчулардын артта көбүнчө калып калат. Андыктан Эрмек Ниязалиевдин кирип барууга дагы башка аргасы жок. Көрөлү. Мурас Мамбеталиев алыстан жолдонгон сокку Рустам Эрмековдон орун алды. Жана байкайлы Эркинбек Максатов жакын калтырган пас. Келкелен Арбеков жана сол канатка мына ушул жерде эртерээк бериш керек болчу пасты жер менен. Ай. Атайбек Тургунбаев топталары менен дароо алыскы бурчту көздөй эгерде чемирилте турган болсо, анда оюндун нугу дагы башка бир өзгөрмөк. Бирок канча да биримдик сокулуктун оюну дагы да болсо уланат. Келкелен Арбеков азыр экинчи кооттан келген топту көч менен кабыл алып аны чыгарып алганда көрдүк. Азыр Эрмек Ниязалиев эмне кылды? Кол менен топту тосуп койду. Тоспой деле койсо болмок го Эрмек Ниязалиев. Ай. Бирок канча дагы команданын жүрүшү үчүн бардык күчүн ортого салганы менен тилекке каршы ал өз максатына жете алган жок. Жана биримдик сокулук аргасыз бир оюнчуга аз оюнду өткөрөт. Бирок саналуу гана мүнөттөр, андан кийин жүрүштү өзгөртүү мүмкүнчүлүк бар. Жана бул жерде эми Жолдошбек Кеңешбеков оюндун жүрүшүн көзөмөлгө алып кете алабы көрөбүз. Азамат Исабеков мына бомбардирлер жарышында голдордун санын көбөйтүүгө жакшы бир мүмкүнчүлүк. 17-гол болот азыр киргизсе. Жана жок. Кайрадан да бир сокку Жолдошбек Кеңешбеков. Бали Азамат сол канат менен Илзат Минкеев сокку. Бекболот Акматалиев кармаганы менен колунан топ чыгып кетти дагы. Илзат Минкеев бир көзүнөн батыр атууга мыкты мүмкүнчүлүк болчу. Дагы бир сокку Бекболот Акматалиев бутту болушунча өзүн таштады дагы. Топтун багытын
Sol kanatка çürüş. Жана эртерээктегичи biraz ашыгып калды. Эч нерсе эмес, убакыт бар. Биз болсо көрө туралы. Эрмековтар бири-бири менен ойнойбу, жок азыр Мамбеталиевке. Жана Азамат Исабеков чыгарган пастын багытын өзгөрткөн бул ким? Айдар Тулемишевпу? Айтор эми ким болсо дагы байкайлы, жок, бул 17-номурдагы Атайбек Тургунбаев болчу. Азыр Келкелен Арбековдун далына дейт дагы топ таланы таштап кетти. Бурстан чыгарып берүү орун алат. Ал кандай жыйынтылат дагы көрөбүз. Сыртка дегичи ышкырык чаңыргыча узатты. Калыс ышкырыкты күттеди. Мамбеталиев Саламат эртерээк сокку жолдошу. Берек Саламаттын соккусу жана Жолдошбек Кеңешбеков топко бой таштаганы менен ага жеткен жок. Келкелен Арбеков жана топ Бекболот Акматалиевдин дарбазасынан оюнга кошулат. Дегичи жок, тагыраагы биримдик сокулуктун оюнчулары ишке ашырат. Демек Руслан Эрмековго топ тийип калган жана Илзат Минкеевден сокку орун алды. Илзат Минкеев жакынкы бурчка илдеп туруп топту сокку жолдоду. Бурстан чыгаруу Мурастан. Албетте бир оюнчуга үстөмдүгүн колдонушу керек. Азамат Исабеков жана анын бутунан топту Келкел Анарбеков суруп кетти. Артка Эрмеков. Агайнилердин бири-бири менен болгон байланышы. Эрмеков тартыкы оң жыйынтык берген жок, дагы мына биримдик сокулуктун 4-чү оюнчусу кошулду. Жана бул жерде эми оюнчулардын саны теңелди. Эми ушул жерде оор болот десек, эч ким каршы болбойт болушу керек. Самат Исабеков Айдар Тулемишевди көздөй фол жасады. Жыйынтыгында сары айып кагаз жана биринчи таймда ушул Мурастан бир оюнчу сары айып кагаз алган. Ал ким экенин азыр жакшы эсимде калган жок. Исабековго Азамат Исабековго көрсөтүлдү эле же башка оюнчуга аны азыр эстей албай дагы турам. Демек бир оюнда 2 сары айып кагаз алды Азамат Исабеков. Бекболот Акматалиев оң канатка пас керек эртерээктегичи мынтип топко бой таштаган Темирлан Тилинчиев. Анын жүрүшүн өзгөртүүгө дагы
Ашыгат ал эми биримдик сокулукту мына сары түстөгү форма менен көрүп жүрүп, азыр кызыл түстөгү форма менен көргөндө таптакырына башка команданы көргөндөй дагы таасирлер калат. Кесе чыгарылган пас, гол! Эсеп 0-2. Айтор Бекболот Акматалиев бүгүн дарбазачы эмес, талаадагы оюнчунун кызматын аркалоодо. Алгач гол киргизди, азыр голдук пас чыгарып берди. Жана ортону жаппай койгон айып бул жерде биримдик сокулуктун оюнчуларында. Айыптын баары Айдар Мамбеталиевдин алдыраак чыгып, бир аз Бекболоту шаштырып коюш керек болчу. Ал тескерисинче сол жактагы оюнчуну жабууга ашыккан, дагы анын чыйынтыгында мына борбордук бөлүгү ачык калды. Аны байкаган Бекболот алдыга пас берип, дал ошол жак менен дагы оюнду өткөргөнгө умтулган. Азыр жакын жүрүп Темирлан Тилинчиев. Жок, Кайрат Момункулов жаңылышты. Эртерээк сокку жолдону жок, чыгарып берилген топ. Алыстан мына эми гана сокку жолдонду. Айдар артка калтырган топту. Жана кандай алмашуу орнолуп көрөбүз. Мурас убакыт 12,5 мүнөттөн ашыгыраак бар. Жана ал убакта биримдик сокулук кандай артыкчылыкка ээ болот дагы көрөбүз. Айтор Эрмек Ниязалиев мына кол кандай көтөрүлүп кеткен өзү дагы байкабай калды болуш керек. Жана азыр эми Эрмек Ниязалиев канчалык кайгырбасын, убакытты артка кайтарылбайт. Андыктан эми алдыдагы турларда командага сөзсүз түрдө жардамын тийгизүүгө ал ашыгуусу керек. Саламат Айдар тагыраагы калтырган пас, алыстан Темирлан Тилинчиев сокку жолдоду. Азамат Аскеров, Айдар Мамбеталиев, Айдар жана мынтип калсын ишкырыгы жаңырды дагы. Айдар Мамбеталиевдин кандай узун бойлуу ойнош экенин менимче кызыл түстөгү форма бир аз жаап койтат болуш керек, бирок Айдар Мамбеталиев эң бир узун бойлуу оюнчулардын бири дегиче. Мурас жүрүшкө барууга толук мүмкүнчүлүк бар. Эмне үчүн азыр Кайрат Момункулов ачык турган Айдар Мамбеталиевди байкабай калды, бирок оюндун жүрүшүн көрөбүз. Дегиче Кайрат Момункуловду көздөй фол жасалды. Жана демек 4 фол жасалды Мурастын оюнчулары тарабынан экинчи таймда. Жана фолдордон дагы абайлоосу керек. Момункулов Кайрат сокку жана гол. Айдар Мамбеталиев азыр алдына келген топту дарбазага жолдой албаса, анда футзалда мына Мурастан биримдиктен тагыраак кетип калыш керек болчу чоң футболго эле. Бирок бул голдон кийин эми ошол чоң футбол баштагыча футзалда ойноп турса дагы болот деп кубанып калалы. Кантсе дагы Айдар Мамбеталиев бали биримдик сокулукка мына үмүт берген голду киргизди. Мындан ары эми биримдик сокулук дагы да болсо голдорду киргизүүгө ашыгат. Азамат Исабеков узаткан пас, ал дагы өз дарегине жеткен жок. Бекболот Акматалиев, Канибаев албетте ачык турган Эрмековду байкаган.
бурчтан чыгарып берүү орун алат. Стандарттык абал. Кайрат Момункулов пасты кабыл алып туруп дарбазага сокку жолдогонду өтө жакшы көрөт. Жана Айдар Тилебишев эмне кылды? Момункуловдун максатынан айрылбадыбы? Тек болот. Дагы бир голдук пас чыгарабы? Руслан Эрмековго. Азамат Исабеков топ менен Эрмековго. Мамбеталиев, Эрмеков топ менен. Эрмековдун ката жол берүүсү. Андан ары Жолдошбек Кеңешбеков. Жакшы. Бирок койду талаада турган оюнчулар эмес, мен алыста турган мен дагы байкап калдым эмнени ойлогонун. Бешинчи фол Мурастын оюнчуларынан орун алды жана 5 фолдон кийин абайлоосу керек. 6-чы фол бул беттештеги тең чыгууга алып келип коюшу ыктымал. Азамат Исабеков, Эрмеков, кандай азыр ишенимдүү түрдө ал өтө алыстан жолдоду соккуну. Айтор Русланга бир аз тамайлык жетишпей калды, бирок бир оюнчунун ааласынан топтун ал өттү дагы андан артын жүрүштөрү алда канча ишенимдүү дагы болчу. Азамат Исабеков, Мамбеталиевке кайрадан Руслан Эрмеков азыр ушул Роналдону эске салуутат. Бразилиялык өзүңүздөр билесиздер, ушул 9-номерди алып алып, анан коргоочуларды өтө ишенип турду. Албетте эле ашыкча салмак бадай көрүнгөнү менен, бирок ойнодо муктолчу азыр Саламат Мамбеталиев жана анын жолу Илзат Мункеев. Топ чыкты, Саламат артка Бекболот Акматалиев. Алыстан жолдун кубаттуу сокку Эрмековдон. Жана бул Рустам Эрмеков. Жолдошбек Кеңешбеков. Илзат Минкеев. Келкел Анарбековго топту калтырган. Тур. Байкайлы дегиче дагы бир пас. Кайсыл жерге топ келерин Атайбек Турунбаев түшүнбөй калды. Болушу керек. Кандай коз жүрүш. Абиоров Жинковин Эркинбек Максатовго тоскоолдук көрсөткөн Жолдошбек Кеңешбеков жана 8 мүнөт 57 секундда убакыт калды. Саламат Мамбеталиев ал ортодон бурчтан топту оюнга кошту. Бекболот Акматалиевдин алыстан жолдогон соккусу. Алдыга улатылган пас. Акматалиев азыр кайрадан өз сокку жолдойт дегиче мынтип дарбазасын көзгө кетип калат. Жана Жолдошбек Кеңешбековуна жакын турган оюнчуга пас берип туруп ал менен дарбазага сокку жолдойт болмок. Бирок анын бардыгы артта калды жана Жолдошбек Кеңешбеков эми гана жакын пасты берди. Ал топту кабыл алуу Илзат Минкеевге да мүмкүндүгү калды дагы. Көрөлү кандай жүрүш орун алат. Айтор бүгүнкү беттештен биримдик сокулук өтө бир жогорку темпте сунуштоодо Мураска. Жана
Алышкы бурчка Илзат Минкеев азыр келген Анарбеков Бекболот Акматалиев менен кагылышып калды, бирок өтө эле оор жаракат албагандай сезилди. Эми алыстан мага ушундай байкалды, бирок оюн учурунда кандай болду экен аны эми Бекболот Акматалиев өзү гана билет. Кантсе дагы амандык тынччылык каалайбыз. Айтор буга чейин желкесиндеги номер далындагы дейм, белиндеги номер түшүп калса дагы аны чабыттап чыгып алып оюн өткөргөн Бекболот Акматалиев азыр алмаштыра турган дарбазачы мурасында менимче жок. Андыктан Бекболот Акматалиев өзү туруп оюнду улантуусу дагы керек. Ал эми биринчи номерда Бекболсун Мурзаев көрсөтүлгөн. Эгер Бекболсун Мурзаев бар болсо анда биринчи таймда деле ал оюнга чыкмак. Азыр тайм-аут жана Канимет Аралбаев 2-1 эсеби өтө кооптуу экенин жакшы билет. Андыктан ал 2-1 эсебин эми жок эле дегенде сактап калуу үчүн командасына толук түрдө көрсөтмөнү берип, аларды ийгиликтүү оюн өткөрүүгө дагы чакырат. Ал эми биримдик сокулук үчүн деле бул тайм-аут менимче оң таасирин тийиш керек. Команда кантсе дагы мына 1 голду киргизүүгө ашыгып турган учур жана кантсе дагы ашыкпай байкай туралы. Алдыган чыгарылган пас жоно кандай кооптуу. Байкайлы Жолдошбек Кеңешбеков Илзат Минкеевке калыс бул жерде көз жазымда калтырды. Жана биримдик сокулук оюнчулардын бутунан топтогон таштап кеткен дагы калыс көрсөттү. Бекболот Акматалиев кайрадан арттан кирип келди. Жолдошбек Кеңешбеков топко бой таштаган, бирок бул ирет дагы жете алган жок. Гол! Ардактуу мектептештер, Эркинбек Максатов бул ирет эми өзүнүн көксөгөн максатына жетип олтурат. Эсеп 1-3, 7 мүнөт 44 секунда убакыт калган кезде Мурас дагы бир гол киргизди. Дагы эми ортодогу айырмачылык буга чейин 1 топ болсо азыр 2 топко узарып кетти. Эми 2 гол киргизүүгө биримдик сокулук оюнчулары кадам таштайт. Алыстан дарбазанын сыртын көздөй талды Эркинбек Максатов. Анарбековду кулат коюуга жетишип алды. Айтор ардактуу мекендештер, бул оюн голдорго, эмоцияларга, бири-бирине көтөрө чапканга дагы өтө бай болуп атат. Айтор эмоциялар өтө чоң, оюнчулар керектүү жерде тартышып, түртүшүп, баардык нерселерин толугу менен орун алып атат. Азыр болсо Келкелен Анарбеков менен калыска катачылыгын көзгө басылып көрсөттүк. Сокку орун алабы? Бар сокку, бирок Акбар Абдулдаев жолдогон сокку жыйынтыксыз дагы болду. Азыр биримдик сокулук чоң бир темпти сунуштады жана топту тартырып жибергенден кийин ийгилик жаратууга ашыгат. Сокку алыстан борчка. Мындай мүмкүнчүлүк кайрадан Акбар Абдулдаевка келеби келбеби түшүнүксүз.
Бирок Келкел Анарбеков барлыгы мыкты орундады жана баштагыдай эле ар бирин жекеме-жеке мына кармап туруп оюнду өткөрүүгө ашыгуусу керек. Саламат Мамбеталиевдин топтолон таштап кетти. Тулемишев, Момункулов, Откан топ жана Илзат Минкеев. Фол жокпу деген сыяктуу карап койду. Айтор анынан пас жана Кайрат Момункулов ойлонгон боюнча артта калды. Бекболот Акматалиевдин чыгарган пасы. Алты мүнөт убакыт калган учур жана ой Бали биринин артынан бири жардам берип атты. Чоңдон Бекболот Акматалиев дагы бир кооз сокунун мүйүзүн кайтарды. Келкел Анарбеков эмес, бул Кайрат Момункулов. Ардактуу мекендештер, Келкел Анарбековдун дагы бою дал ушундай. Кайрат Момункуловдон дагы кичинерээк, бирок ал топко өтө жабышып, мына ишеним ойноп көргөнүн байкадыңыздар. Момункулов жаңылбаш керек. Мураз топ менен Эрмеков пас узатабы, бар жакын жүрүш сокку жолдон өтпөгүчө. Мынтип пас узаткан дагы ал эсе максатына жеткен жок. Айдар жана ким менен жок. Айтор Темирлан Килинчиев. Жакшы мүмкүнчүлүктү колдон чыгарды. Жана керек болуш ушул жерде Руслан Эрмековдон өгүчө Жолдошбек Кеңешбеков канчанчы ирет команданы оор соккулардын бардыгынан сактоодон айтор голдук соккулар жолдон тапса, бирок Жолдошбек Кеңешбековдун бүгүнкү оюн колгон ошол дымагы күч жана Кайрат Момункулов. Дарбазага деле соктумдан узатпай салмок, бирок Кайрат Момункулов аны байкаган жок кайрылгандан кийин. Жана муштан чыгарып берди. Нурмалат Келкел Анарбеков талаага кошулду. Шамдагай оюнчулардын бири. Çok. Haydar Tulemişov. Ишенимдүүрөөг оюнду өткөрүш керек. Жана бул керемет беттештин бүтүрүнө 4 мүнөттөй убакыт калды, ардактуу мекендештер.
Антсе дагы бул оюндагы оюнчулардын каалоосу, оюнчулардын күрөшү дал ушул нерсе жалпы өз үчүн чоң бир белек болууда. Жана гол. Антсе дагы гол киргизген. Жетишти Эрмеков, эсеп 1-4 жана Рустам Эрмеков бүгүнкү беттештин алкагында мына өз ысымын голдордун тактасына жазды. Келкел Анарбеков Кайрат Момункуловго. Момункулов кимге? Жок эле дегенде мына капталсызгынан топту оюнга кошуу укугуна дагы болот. Ал Эрмек Ниязалиевдин мына жоктугушуна жере билинет. Айтор бир эки оюнчуну жазгыр өтүгөн Ниязалиевдин дарамети жетмек. Айдар Төлөмөшев. Ой. Кайрат Момункулов жөн эле кооздугу жок эле дарбазага киргизип койсо эмне болот эле. Түшүнүксүз болушунча кооз гол киргизүүгө ашыккандагы ал нерсе оң жыйынтык берген жок. Азыр Момункулов топту талаада сактады. Айдар Төлөмөшев Келкел Анарбековго. Тилинчиев Анарбеков менен жана Эркинбек Максатов Бекболот Ахматалиевге. Бекболот жана жок. Бекболот Ахматалиев кайрадан борборлук бөлүккө сол канат аркылуу жана Бекболот Ахматалиев мына дарбазаны алыска чейин таштап чыгуу өткөрүүсү өзүнүн оң жыйынтыгын дагы берүүдө. Албетте дарбазачы менен пасташпаган дагы учурлар болот. Аны эске алуусу керек болчу. 5 фол бар. Жана Азамат Аскеровдун жумшак жерине тийип товарга кайтты. Анын жыйынтыгында Мурас мынтип дал ушундай жүрүш менен топту көз өмөлгө дагы алды. Жолдошбек Кеңешбеков ким аркылуу Келкел Анарбековго. Келкел Анарбеков болсо жер менен бериш керектигин көрсөтмө берди жана бир фол дагы биримдик сокулукка. Жазылды 2 мүнөт 15 секунда. Ал ортодо Мурас турнирлик тизмекте биринчи сапты сактап калууга өтө жакын барууда. Ал эми бомбардирлер жарышында болсо Азамат Исабеков жок эле дегенде дагы бир гол киргизиши керек. Ошондо теңделет Максат Алимов менен. Алыстан Бекболот Ахматалиев жана анын соккусу жыйынтыксыз дегичи Темирлан Тилинчиев. Жана күрөшкө бай оюн. Ар бири ийгиликтүү ойного ашыгууда. Темирлан Тилинчиев эмне кылды? Же өзүнө жок, же командалашына жок. Жана
Талант Райымбердиев калыстык кылган ар бир оюн дал ушундай эмоцияларга бай болот, ардактуу мекендештер. Демек Кайрат Момункулов сокку жолдоо камынууда. Эми команданын капитаны канча дагы 1 мүнөт 13 секунд убакыт калганын эске алып, жана Бекболот Ахматалиев менен Кайрат Момункуловдун тиреши ышкырык чаңырды. Момункулов сокку, Ахматалиев аны өзүмөлгө алды. Андан ары дагы бир рет Бекболот Ахматалиевдин сейф. Жок. Чабуул каршы Маматия Жолдошов Данибаевга. Данибаев болсо дуалга, дарбазага эмес, дуалга сокку жолдоду. Кайрадан Анарбеков жана дарбазанын тирегичи Мурасты голдон сактайт. Бул жерде пас жана дагы бир сокку алдагы максатына жеткен жок. Айтор канча дагы биримдик соккулуктун мына ойунун алда канча жан болуп жатканын көрүбүздөр. 31 гана секунд убакыт калган учурда көрөрмандар ордунан туруп акырындык менен эми спорт комплексти таштап чыгып бара жаткан учуру. Бирок ким билсин 30 секундда 3 гол кирип кетиши мүмкүн. Момункуловдун соккусу Бекболот Ахматалиевдин колуна тийип талант таштап кетти. Кайрадан Момункулов жана бул ирет эми дарексиз сокку. Бекболот Ахматалиев алда чарган топ Эркинбек Максатов. Оюн уланат жана эртең ар бир оюнчулар мына үйүндө тура албай жатып калышы ыктымал. Бул жерде мына футболдон сырткары чала күрөш дагы орун алууда. Жана канча дагы ардактуу мекендештер, бул беттеште 1-4 сонун Мурас командасы жеңишке жетти. Бекболот Ахматалиевдин соккусу менен жыйынтыкталды оюн. Жана Мурас дал ушул 15-ши турдан кийин турнирлик жадвалда 1-чи сапты сактап калды. Бир ушул упай айырмачылык менен. Ал эми 2-чи орунда Стилекс болсо, 3-чү орунда Дордой. Эртеңки беттештерден кийин фарватер 3-чү орунга чыгышы ыктымал. Канча дагы Кыргыз спорттуу телеканалынын эмгек жамааты кызматыңыздарда болдук. Биз сиздер менен эртеңки оюн күнүнөн амандашканга чейин деп коштошобуз. Спортты сүйүңүздөр, спорт менен машыгыңыздар. Кайрадан амандашканга чейин бар болуңуздар.